Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Назарыңыздарда мен, Дүйшөнбекова Гүлгакы, жана сиздер менен Ал Жардам кайрымдуулук фонду. Мынакей, урматтуу кыргыз элим, сиздерге отчеттук видео иш тартылып жатат. Дээрлик орозо айынын урматына бизге 340 000 сом чогултулду. Анын ичинен 85 үй бүлөгө 4000 сом каражат деңгээлинде акча бөлүштүрүлүп, ошол суммага биз ар бирөөнө азык түлүк, мындайча айтканда, продукты жагынан жардам бергени, жардам көрсөткөнү жатабыз. Дээрлик кайдыгер карабаган ар бир кыргыз жаранына чоң ыраазычылык билдиребиз, анткени сиздердин мынакей ушундай жардамыңыздар менен ар бир муктаж үй бүлөгө ушундай азык түлүктөр таратылып жатат. Шүгүр кыл таң агарып атканда, шүгүр кыл күн кызарып атканда, шүгүр кыл жалгыз бир Жаратканга, шүгүр кыл. Ал эми азык түлүктө кандай азыктар кирген десеңиздер, урматтуу кыргыз элим, мынакей өзүңүздөр көргөндөгүдөй, кесме камыр тамактардан эки түр кетет, ун кетет, даарат кагазы, нан, бал, суу, май жана ошондой эле биякта тоок эти. Андан сырткары, мынакей, урматтуу кыргыз элим, дан азыктары, чай, туз, дээрлик күнүмдүк шартка керектелүүчү оокаттар. Мынакей, азыр назарыңыздарда элдерге таратып бермекчибиз, алардан отчет жана кошумча сөздөрдү бирге укмакчыбыз. Шартына көңүл чөгүп муңайганда, шүгүр кыл кубаныч бар кайгы муңдун артында, чын жүрөктүн. Ооба, тааныдым, байке. Ошол боюнча, мисалы, буга дейре жардам алып келгенбиз, мына бүгүн ушундай аянтчада жардам алып атабыз деген чын жүрөгүңүздөн чыккан эле баягы элге ыраазычылык. Бул жакта бир адам эмес, көп адамдын ыраазычылыгы салымы да ошого, байке. Ыраазычылык билдиребиз үй бүлөмдүн атынан. Ден соолукта болгула, өмүрүңөр узун болсун. Аллахым ыраазы болсун. Чоң рахмат силерге. Кудай силерге бүт баарыңарга ден соолук, узун өмүр, чтоб родные, близкие ваши были рядом. Ал Жардам кайрымдуулук фондуна чоң рахмат. Агама алып атабыз ушундай жардам. Ошо Ал Жардам группасына чоң рахмат, ден соолуктары болсун, ушу элдин керегине жараган ишкерлерден болсун. Мына, жалпы ыраазычылыгыбызды билдиребиз муктаждардын атынан, жалпы жамаатына. Ушундай сиздерге да чоң чоң элдин керегине жарап жүрө бериңиздер демекчибиз. Шүгүр кыл кубаныч бар кайгы муңдун артында, чын жүрөктүн кубанганда, шүгүр кыл, шүгүр кыл. Анан эл журтубузга ошо спонсор болуп жардам берип аткандарга терең ыраазычылык. Алла ыраазы болсун, ден соолукта болгула баарыңар, чоң рахмат. Кайрымдуулук бул боорукерликтин жана биримдиктин белгиси демекчи, урматтуу кыргыз элим, мынакей таратуубуз да соңуна чыгып, адамдарыбыз узап, биз дагы чогултуп жаткан чагыбыз. Мындай иштер дагы да буюрса боло берсин деген үмүттөбүз жана ишенимдебиз. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздарга ден соолук, ырыскы жана ошондой эле үй бүлөңүздөргө береке каалап кетмекчибиз.